Нарын облусунун Жумгал районундагы Өрнөк айылында ата баланы издөө иши кеч киргендигине байланыштуу саат 17:30'da убактылуу токтотулду. Эртең 5 ноябрда кайрадан таң эрте улантылат. Бүгүн издөө иштерине 61 адам 4 дрон тартылган. Издөө иштери жеринде Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин орун басары Урматбек Шамыркановдун жетекчилигинде жүргүзүлүп, тилекке каршы азырынча натыйжа боло элек. Белгилей кетсек 2024 жылдын 16 октябрь күнү ата бала мал кайтарууга жайлоого кетип дайынсыз болгондугу тууралуу маалымат ÖKM'ге 19 октябрда түшкөн.